90% адам өзүнүн жыргап жашап аткан жашоосунун шартын билбей жашайт. Билбей, ошону баалабай жашадым дегениң бул келечек менен жашайсың да. Мен эми, мисалы, жөнөкөй эле адам болсо, мынтип айтат: эми мен мынакей азыр батирде жашап атам, эптеп акча чогултуп, анан мен өзүмдүн менчик үйүмдү сатып алсам, бактылуу болот элем дейт да. Бактылуу болбойт. Батирди сатып алган күнү жыргайт. Батирди сатып алгандан кийин бир 10 күн эйфория болот, 15-күнү көнүп баштайт, 25-күнү бүттү, көнүп калат, 35, 40-күнү көнүмүш адат болот. 2 айдан кийин жер там алсам деген ой акырын келе баштайт. Ошон үчүн мен муну мынтип айтам да: кутуруп жашайбыз да биз, колдогу бар алтынды баркын билбейбиз.